Ассалому алейкум, урматтуу Нур KG YouTube каналынын катталуучулары, көрүүчүлөрү! Кутмандуу кушубак күнүңүздөр менен, туугандар! 8-число, 8-ай, 2022-жыл. Буюрса, Москва убактысы боюнча кечки 6дан 40 мүнөт өткөн кези. Бизде кезектеги автоунаабыз, туугандар, Шкода Октавия, 2019-жылкы, 1.6 автомат коробкада. Документ боюнча айта турган болсок, документи акемдин атында дейт. Страховкасы канчасына чейин? Жазга чейин, точно билбейм. Страховкасы жазга чейин, коштуруп берем деп атат, туугандар. Кааласаңыздар, ушул 69-региондо тура берет, ошонун шарттарына көнсөңүздөр, ошо паркында иштейт дейт, путевой листти сатып алат дейт, айына лицензияга төлөп турат дейт. Сүйлөшүп берем деп атат ал жагын. Машинанын состояниясы өтө идеал экен, туугандар, өтө идеал экен. Историясында аркаңкы бампери бар экен и алдыңкы бампери болгондо дагы, мобу ылдый жагынан аз маз царапина болгон дейт, ушунусун жасатканмын дейт. И алдыңкы крылодо царапина бар, аны мен силерге азыр видеонун жүрүшүндө көргөзүп коеюн. Баасы боюнча, туугандар, 1 050 000 плюс жакшы торг болот. Бирок машина мындай турган турпатынан эле көрүнүп турат. Мен силерге видеонун башы менен ишеничтүү таксопарк Атаманды сунуштап өтөйүн, туугандар. Таксопарк Атаман биздин ар дайым иштешип келген парктардын бири десек болот. Парктын проценти 2,5%. Таксиге керектүү баардык документтерди жасайт, путевой лист жасайт, туугандар. Визиткадагы номер аркылуу байланышып, регистрация болуп иштесеңиздер болот. Андан сырткары бир айда бир жолу оюн уюштуруп атат. Экономго жана комфорт, комфорт плюска 30 000ди биринчи, экинчи, үчүнчү орунга коюп койгон, туугандар. Тынымсыз иштеп атат. Анан акча чечүү 24 саат чечсеңиздер болот, эч кандай проблема болбойт, процент албайт. Через приложение заправка кылсаңыздар дагы эч кандай процент албайт, туугандар. Буюрса, Атаман паркы менен чогуу ийгиликке жетебиз деп ишендирип кетебиз. Так, машинени көрдүңүздөр, өтө бодро турат, вообще бодро турат, туугандар. Муну ким өзү үчүн, чисто өзү үчүн, мындай для себя таза машина издеп жүрдү эле, көрүңүздөрчү. Комплектация дагы жакшы экен, полный электропакет экен, блокировкасы бар экен, электрокүзгүсү бар экен, күзгүнүн жылыткычы бар экен, задний видтики. Так, охо, ичи дагы өтө сонун жыттанат. Лобовойлору бар жогу родной, көрүп турасыздар, Шкоданын өзүнүн родной лобовой экен. Панель жактары таптаза, өтө ухоженный машина экен. Bluetooth бар экен, туугандар. Пробеги боюнча 198 923. Мен экинчи хозяинмин дейт, биринчи хозяинде элүү канча миң пробегди алганмын дейт, ошондон бери өзүм айдадым дейт. Кондиционери, подогрев передний сиденьясы бар экен. Чехолдору боюнча кыскасын айтканда, машина ухоженный, таптаза. Мына ева ковриги дагы мындай чекелеринде жанагысы бар экен, көрүп турасыздар, жылтырап. Потолоктор таптаза, идеальный таза экен. Мына машинени өзү ушинтип айдаш керек. Оппа, мынакей, көрүңүздөрчү бир сыйра. Так, арткы салон боюнча ана сага так, багаж боюнча бир сыйра көрсөтүп коеюн. Туугандар, машинени өзү ушинтип айдаш керек. Меткалары бар жогу ордунда. Жада калса, мыногу крышка багажниктин обшивкаларына чейин полировкадан жылтырата сүртүп, сонун айдаптыр. Полкалары жаңы, мынакей, көрүп турасыздарбы? Мынасын түшүрүп дагы көрсөтүп коеюн. Мынакей, полкалары таптаза, өтө сонун экен. Запаскасы коюлган биши кылып, ошонусун да бир сыйра. Запаскасы жок болчу, башка бир эле. 16 диска, булар өзү 15 болот да. Булар 15 болот, родной. Анан мен тиги дисканы сатып алгам өзүм. 16 запаска койгом да. 16 запаска коюлган. Так, жакшы, арт жагы боюнча көрдүңүздөр. Машина идеальный таза. Эми сиздерге мотор жагын көрсөтүп коеюн. Ветровиктер бар, черный панорама крыша и поворот повторитель задний видте. Так, крылолор боюнча, могу вин-код боюнча текшересиздер. Крылолор боюнча таза, мынакей, вообще чечилген эмес. 3 болт тең. Көрдүңүздөр. Мотору жуулбаган, мотор ушул бе? Мына, туугандар, көрдүңүздөрбү? Таптаза. Адамдар жууп айдаса дагы чаң боло берет го. Сеники эмнеге мындай? Защитка бар экен, э? Защитка бар. Бул башкача защитка экен, э? Ушу орус өзү койгон. О, могуну самодельный койгон окшойт. Сеткалары менен койгон да. Бүт защитка, радиатор. Полный сетка койгон. Мынакей, могу мотордун защиткасы самодельный экен, өтө сонун экен, э. Мотордо мындай айтканда чаң жок десем, жаңылып каламын, бирок анча мынча машинеге караганда өтө идеал экен. Теплообменник деп коет могу эмесине. Жакшы. Арт жагында, кыскасын айтканда, машина чики чик экен. Ушул крыло чечилген окшойт, а, тууган? Ушул жагы билбейм, бирок. Ушул жагы. Бирок таза. Монтип көрсөң, вообще могу пластмассасын чечип деле көрсө болот ким. Азыр толщиномер менен байкап коеюн, бирок ушул неме краска болгон окшойт менин байкашымча. Бир деталь эми, может, чийип алышы мүмкүн. Краска болуптур ушул жагы. Ушул жагы. Ооба, ушул детали, бир эле сол жак крылосу, туугандар. А так таза экен, жакшы. Лобойлор оригинал, полный оригинал. Ооба, лобойлор оригинал дейт. Так, туугандар, көрдүңүздөр, Октавия 2019-жылкы, 1.6 автомат коробка, состояниясы идеал дейт. 1 050 000 плюс торг болот, документ боюнча айтылды. Кышкы дөңгөлөгү барбы, тууган? Кышкы дөңгөлөгү жок экен. Детский креслону подарка кылып бересиз буюрса. Болду, сүйлөштүк. Детский кресло подарка, алган адамга полный бак бензин куюп бересиз. Болду, полный бак бензин. Мына өзүм дагы тартып коелу. Кресло, полный бак бензин сизден. Анасага көрүңүздөр, туугандар, бизден ыраазы болуңуздар. Кийинки видеого чейин сак саламатта туруңуздар.